Акылыңыз болсо, чөнтөгүңүздө 2 200 000 акчаңыз болгон болсо, сиз мына ушул жерди алып жашасаңыз болот. Туугандар, өздөрү көргөндөй эле, биз азыр Ош шаарына караштуу Кара Суу районунун Сары Коот айылында турабыз. Мына ушул жер сатууга чыгып калды. Жалпы аянтына келе турган болсок, 8 сотик. Анан мына ушул жерде полторашка түбүндө салынган эки бөлмөлүү, мына ушул жерде жашасаңыздар болот экен. Болгондо да жакшынакай бышкан кирпичтен салыныптыр. Өзүнүн фалбалы дагы бар экен, мынакей ушул жерден көтөрүлөт экенсиздер. Эми эшигинин алды аябай кеңири экен. Караңыздар, мына ушул жерде бир 10 чактыга жакын бак дарактар бар экен. Мына теректи көрүп атасыздарбы? Теректин арт жагында 24ке 7 канал алып турат экен, ээсинин айтымы боюнча. Анан документтери тактан экен. Туугандар, азыр кыймылсыз мүлк күндөн күнгө өсүп бараткан убагы, өзүңүздөр билгендей эле. Мүмкүн болсо, акча болсо алып койсоңуз, бир канча жылдан кийин мына ушул жер сизге жакшы эле мөмөсүн берет, өзүңүздөр көргөндөй эле. Дагы бир жакшы жерине келе турган болсок, келсеңиздер, бул үй мына биринчи линия жолдун боюнда экен, карасаңыздар, өтө сонун экен. Анан дагы айта турган нерсе, мына ушул жерге Кара Суулук туугандар келип алып, баардыгы оно карарган жерге келип улак чабышат экен. Көрдүңүздөрбү? Эми ушул видеону Кара Суулук туугандар көрүп жаткан болсоңуздар, мына сиздер үчүн эле, өзүңүздөр эле жатка кетирбей, өзүңүздөр эле алып, бала чакаңыздар алып берип койсоңуздар жакшы экен. Үй салам деп да отурбайсыз. Мына ушул жер бир катар ремонт кылат, жашай берет. Жакшынакай болуп салыныптыр, өзүңүздөр көргөндөй эле. Достор, мен азыр үй ээсинин телефон номерлерин жазып коем, байланышка чыксаңыздар болот. Анан суу, свет келген мына ушул жерге. Мектеп, балдар бакчасынан да эч кандай проблема болбойт экен. Элдердин баары мына ушул жерде жашап, сонун тиричилик кылып атыптыр. Видеого лайк басасыз, Охо KG каналына катталганды унутпайбыз.